Бисмилла, валхамдулилла, вассалату вассаламу аля расулилла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде: "Ал муминул кавий хайрун ва ахаббу илаллахи минал мумини даиф". Күчтүү момун күчсүз момунга караганда Алла Таалага жагымдуу дейт. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыздын жүрөгүбүздө бар, ыйманыбыз бар, момундарбыз, мусулманбыз. Бирок ошо мусулман экенибизге эле сүйүнүп калбастан, Алла Таалага жагымдуу момун, жагымдуу мусулман болгонго аракет кылалы. Бул дүйнө ушундай болуп өтүп кете берет экен. Баардыгыбыз жеп атабыз, ичип атабыз, уктап атабыз, туруп атабыз, ойноп атабыз, күлүп атабыз, кайгырып атабыз. Ушинтип эле дүйнө өтүп кетет экен. Бирок өзгөчө жаштарыбызга кайрылып айтарым: Алла Тааланын динине даават кылууда дагы өнүгүп өсүүгө муктаждык бар. Урматтуу бир туугандар, ар бирибиз өзүбүздү өзүбүз өнүктүрүп өстүргөнгө аракет кылалы. Өнүгүп өсүп, Алла Таалага жагымдуу, күчтүү момун болгубуз келсе, эң биринчиден, жаштын тилегин берет дейт, баардыгыбыз жакшы ниет кылалы. Мен жакшы врач болом же жакшы юрист болом, жакшы финансист болом, жакшы аалым болом, эң күчтүүсү мен болом деп ниет кылалы. Экинчи нерсе, ошо кылган ниетибизди 100% Алла Таала беришине толук ишенели. Үчүнчү нерсе, өзүбүздүн убакыттарыбызды иреттейли. Баланча саатта баланчаны кылам, баланчада баланча менен жолугам деп убактыбызды бекер өткөзбөйлү. Төртүнчү нерсе, дайыма жумшак мүнөздүү бололу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Жумшактык баардык нерсени кооздоп сулуу кылат", – дейт. Катуулук болсо, жумшактык кетип калган жер болсо, баардык нерсени булгайт деген. Урматтуу бир туугандар, өсүп өнөлү десек, тарбияга, маданиятка, сүйлөгөндө, басканда, турганда, баардыгында жумшактыкты өзүбүзгө характер кылып, өзүбүзгө мүнөз кылалы, урматтуу бир туугандар. Анан бешинчи нерсе, чөйрөбүздү ким менен дос болгонубузга карап, билимдүүлөр менен, маданияттуулар менен, өсүп өнгөн адамдар менен, ошолор менен дос боло турган болсок, иншалла, Алла Таала жолубузду ачык кылат. Ар бир жаштарыбызды күчтүү момундардын катарында кылсын деп Алла Тааладан суранып кетмекчимин.